Кыргыз-Тажик чегарасынын дагы 38,3 чакырым тилкеси макулдашылды. Жумушчу топтун кезектеги жолугушуусу. Педофилдерге мунапыс бербөө, өмүр бою эркинен ажыратуу демилгеси. Парламент комитети долбоорду колдоду. Сынган кылыч тарыхый романын негизинде көркөм тасма тартылат. Эми ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк баяндап, эфирде күн жүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Сиздер менен мен Шекер Сатыбалдыева. Кыргызстан менен Тажикстан дагы 38,3 чакырым жерди макулдашты. Бул тууралуу министрлер кабинеттин маалымат кызматы билдирди. Өкмөттүк делегациялардын жумушчу тобунун жолугушуусу Баткенде өттү. Жолугушууда топографиялык жумушчу топтор Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегарасынын 38,35 чакырымын макулдашты. Тараптар Тажикстандын аймагында өтө турган кийинки жолугушууда калган аймактарды сыпаттоо боюнча ишти улантышат деп айтылат маалыматта. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Эки өлкөнүн ортосундагы чегаранын узундугу 972 чакырымды түзөт. Өткөн жылдын август айына карата чегаранын 290 чакырымы макулдашылбаган бойдон калган. Андан бери ар бир жолугушуудан кийин участоктордун такталганы айтылууда. Жаш балдарга зордук зомбулук көрсөтүп эркинен ажыратылгандарга мунапыс колдонбоо сунушталууда. Бул туурасында Жогорку Кеңештин депутаты Марлен Маматалиев демилгелеп, документти парламенттин тармактык комитети бүгүн биринчи окууда карады. Эл өкүлү сунуштаган документте зомбулук көрсөткөндөрдү өмүр бою эркинен ажыратуу керектиги жазылган. Маматалиевдин кылмыш жаза кодексине, кылмыш жаза процессуалдык кодексине өзгөртүү киргизүү боюнча демилгесинде дагы эмнелер камтылган? Жаш балдарга зомбулук көрсөткөндөр мунапыс аркылуу эркиндикте жүрүшөбү? Отурумдун жүрүшүнө кесиптешим токтолот. Жаш балдарга зордук зомбулук көрсөтүп, эркинен ажыратылгандарга мунапыс колдонулбай өмүр бою абакка кесүү сунушталууда. Бул боюнча Жогорку Кеңештин депутаты Марлен Маматалиев демилгелеп, документ бүгүн парламенттин тармактык комитетинде биринчи окууда каралды. Маматалиев балдарга зордук зомбулук кылгандарды жазага тартууда айыпкер 60тан өтүп калса, сот аны эркинен ажырата албай калаарын айтып, буга каршы мыйзам иштелип чыкканын билдирди. Жаш балдарга зордук зомбулук кылгандарга bundan ары жанагы өмүр бою эркинен ажыратуу процессин карап атканда 60 жашка чыгып калса тилекке каршы 60 жаштан кийин өмүр бою берилбейт экен да. Биз айтып атабыз, бул кылмышкерлер, керек болсо жер үстүндө баспаган кылмышкерлер өмүр бою ошол жакта чирип калсын. 60ка чыгабы, 70ке чыгабы, 80ге чыгабы, бирок мындай кылмышкерлерди сыртта жүргөндөн көрө ичинде калсын деп. Анткени ошол берене менен күч өткөндөн кийин дагы бир кийинки берене, бул азыр 68-чи берене айтып атсак, кийинки берене 349-чу берене. Ал жерде пробация колдонуудагы процесси тилекке каршы мына ошол зордук зомбулук кылган жаш балдарга дагы иштеп кетип атат. Биз эки эле нерсени сурап атабыз. Келиңиздер, пробацияларга кылынбасын. Канча жашта болбосун айырмасы жок. Канча жашта айырмасы жок болсо дагы аларга мындайына өмүр бою эркинен ажыратылган процесс жүрүп калса, аны аягына чейин берсин депчи. Анткени соттордо ушул эки жерде учуруштар болуп калып атат. Маматалиев буга 2016-жылы кылмыш жаза кодексинин 16 жашка толо элек бала менен сексуалдык мүнөздөгү беренеси менен соттолгон 8 адамдын 4 кишиси, зордуктоо беренеси менен кесилген 8 адамдын 2-өө мунапыс менен абактан чыгып кеткенин мисал келтирди. Талкуу маалында депутат Алишер Эрбаев сунушталган документтеги жаңы түшүнүктөргө токтолду. Жыныстык кол тийбестик бул 18 жаштан башталат да, 18 жашка чейин. Андан кийин жыныстык эркиндигине каршы деген түшүнүк менен бул 18 жаштан өтүп кеткен жаш өткөндөргө тийиштүү да. Ошол жерде сиз экөөнчүн бир аз шаташтырып киргизип атасыз да. Могу жерде баланын деп. Бала эч качан 18 жаштан өйдө боло албайт да. Ошон үчүн эсили ушул жеринде баланын дегенде түшүнүктү сиз адамдын деп туруп киргизгениңизде, анда мазмуну дагы концепциясына жанагысына туура келмек да. Эмне үчүн дегенде наука уголовного права так гласит да. Эмне үчүн дегенде могу жерде бир шайкештик келбеген жерлер бар. Ошого уруксат болсо, могу мен мисалы кыргызча жана орусча дал келбеген жерлерине токтолгон жерим жок. Могу жерде ушул беренени сиз менен акылдашып экинчи окууга
кичине оңдоп түзөп анан киргизсек, ушул мыйзам Кудай буйруса иште деген ойдомун. Өз кезегинде башкы прокурордун орун басары Үмүткан Коңкубаева мыйзам боюнча педофилдерге ансыз деле 15 жылдан аз эмес жаза караларын айтып, 60 жашка чыккан айыпкерди 15 жыл абакка кесүү катаал чара болорун белгиледи. Биз каршы болгон себебибиз, биз айтып атабыз. Эгер ал айыпкер 60 жашта болсо, 15 жыл жаза берсек максималдуу, андан артык судья кем дагы көп да бере албайт да, 15 жылга деп жазылганда, ошондо 75 жашка чыгып атат да. Ошол себептен бул андай деле бул практикада андан бир ошого чейин ким жашайт, андан ары болобу өмүрү, ошол жагынан айтып атабыз да. Биринчиден ошон үчүн баягы жаза чектөөдөгү концепция, принциптер, гумандуулуктар кетип атат да. Анткени биз бул практиканы бир эле Кыргызстанда эмес, башка мамлекеттер менен салыштырып, ошолордон алганбыз да. Мисалы үчүн өмүр бою эркинен ажыратылуу кимге колдонулат? Аялдарга, 60тан ашкан эркектерге, жаш өспүрүмдөргө деген колдонгон общий. Жыныстык катнашка байланыштуу кылмыштуулук көбөйгөнү менен муну жазаны күчөтүү аркылуу чектөө болбоорун соңку жылдардагы практика далилдегенин айтып, андыктан башка жолдорду биргеликте жүргүзүү керектигин кошумчалады. Мындан улам демилгечи орун басарды биргеликте иш алып барууга чакырды. Ошол ар бир случай боюнча карап, кайсыл жерден соттордо ушундай мүмкүнчүлүк түзүп калып аткандардын дыраларын жаап салайлы. Биз эми толук түрдө эле мыйзамды өзгөртөбүз, же болбосо кыйын кылып коебуз же башкача кылып коебуз дегендер эмес. Жалпысынан практика жүзүндө турмушта болуп аткан нерсени, жалпысынан тилекке каршы соттордун чыгарган чечимине ылайык мына бүгүн ошондой маселе туулуп коомчулукта. Анан биз депутаттар мыйзам чыгарып жатабыз да. Жыйынтыгында парламенттин тармактык комитети документти биринчи окууда колдоп берди. Акылай Маратова, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин кибер коопсуздук борборунда компьютердик окуяларга ыкчам чара көрүү борбору ачылды. Мекеменин басма сөз кызматы кабарлагандай, борбордун ачылышы Кыргызстандын кибер коопсуздугун камсыздоодогу стратегиялык кадам болуп саналат. Бул борбор санарип мейкиндигине үзгүлтүксүз мониторинг жүргүзүүнү, кибер коркунучтарды ыкчам аныктоону жана аларга жооп кайтаруучу алдыңкы технологиялар менен жабдылды. Маалыматка ылайык, борбор өзүнө туташкан уюмдардын да маалымат инфраструктурасын үзгүлтүксүз коргоо жөндөмдүүлүгүнө ээ. Компьютердик инциденттерге ыкчам чара көрүүчү борбор Түштүк Кореянын эл аралык кызматташтык агенттиги менен биргелешкен долбоордун алкагында ачылды. Кыргызстан Палестинага 5,5 тонна гуманитардык жардам жеткирди. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз борбору билдирди. Маалыматта белгиленгендей, Кыргыз элинин атынан гуманитардык жардам жеткирүүнү Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ишке ашырып, Кыргызстандын атынан учурда керек болуп жаткан азык-түлүк, таза суу, төшөнчү жана башка зарыл болгон 5,5 тонна гуманитардык жардамды Орусиянын Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте 2023 жылдын соңунда жеткирген. Анда Москва шаарынан учкан жүк ташуучу учак Газа тилкесине чектеш Египеттин аба майданынан конуп, гум жардам Кызыл Жармай коомунун ыктыярчыларына тапшырылган. Соңку маалыматтарга ылайык, Газага карата Израиль армиясынын абадагы жана жердеги куралдуу операциясынан улам кеминде 23 000 адам каза таап, 57 000ден ашык адам жаракат алган. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Кыргыз элинин атынан Палестинага 5,5 тонна гуманитардык жардам жеткирди. Алгач Өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев ага чейин Палестинанын жарандык коргонуу башкы директоратынын башчысы Алабет Ибрагим Абдул Салам Халил менен телефон аркылуу байланышып, гуманитардык жардамды топтоодо эң зарыл болгон муктаждыктарды талкуулап тактаган. Гуманитардык жардам катары тез даяр болуучу тамактар, суу, жууркан жана башкалар берилди. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөнүнө 100 жыл толгон маарекен алкагында Төлөгөн Касымбековдун Сынган кылыч тарыхый романынын негизинде көркөм тасма тартуу демилгесин көтөрөм. Бул маалыматты Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Сереп медиа басылмасына берген маегинде билдирди. Аталган чыгармадагы Алымбек Таткан, Нүзүпбий сыяктуу тарыхый инсандардын образын ачып, азыркы жана кийинки муундарыбызга идеологиялык мааниси зор тасма жаратышыбыз керек. Кыргыз коомчулугу чет өлкөлүк тарыхый тасмаларды, анын ичинен Түркиянын тарыхый сериалдарын суктануу менен көрүшөт. Эмне үчүн биз алардыкындай тарыхый тасма тарта албайбыз? Алардыкынан кем эмес тарыхыбыз бар. Өмүрү өрнөк болгон инсандарыбыз көп. Андыктан Сынган кылыч романынын негизинде тартыла турган көркөм тасма кеминде 10 сериядан туруп, ар бир сериясы 1 сааттын тегерегинде болсо деп ойлонуштуруп жатабыз.
Жакынкы күндөрү кино тартуунун жол жоболорун аныктап, тартуучу режиссерлорго ачык конкурс жарыялап, ишти баштасак деген ниетибиз бар, деди спикер. Төраганын айтымында бул сериал тасманы тартууга болжолдо 2 жылдай убакыт сарпталып, баштапкы каржы жогорку кеңештин төрагасынын фондунан бөлүнөт. Андан тышкары айрым ишкер жигиттер, кыздар да өз салымдарын кошуу ниеттерин билдиришкен. Кыргыз Республикасынын баатыры, кыргыз эл жазуучусу Төлөгөн Касымбековдун «Сынган кылыч» тарыхый романында Кокон хандыгы доорундагы элдин коомдук саясий абалы көркөм сүрөттөлгөн. Алыскы унаа жолдорунда кар көчкү түшүү коркунучу тарай элек. Алдыдагы күтүлүп жаткан аба ырайына байланыштуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги автотранспорт ээлерин эрежелерди так сактоого чакырат. 15-16 январда катталган чукул кырдаалдын кесепетинен жабылган алыскы жол каттамдары ачылдыбы жана жакынкы күндөрү өлкө аймагында кандай аба ырайы күтүлөт? Кесиптешим билип көрдү. Кар көчкү коопсуздук бөлүмүнүн маалыматына ылайык, өлкөнүн тоол аймактарында көчкү түшүшү мүмкүн. Ага ылайык учурда коопсуздукту камсыздоо аракеттери көрүлүп жатат. Буга чейин 15-16 январда ашууларда көчкү жүрүп, жол каттамдары жабылган эле. Адистердин айтымында азыркы тапта дагы көчкү жүрүү коркунучу бар. 16 январ биздин шашылыш билдирүү бүгүнкү күнгө чейин болчу. Биздин бөлүмдүн дыккат изилдөөлөрүнүн негизинде жана ошондой эле станциялар менен сүйлөшүп, издөөлөрдүн негизинде бул шашылыш билдирүүнү узартабыз. Аны менен катар Чыңгыз Асылбек уулу узак жолго чыккан учурда унаа ээлерине 500 метрлик аралыкты так сактап, дөңгөлөктөргө өзгөчө маани берүү керек экендигин баса белгиледи. Алыскы жолго чыккан айдоочуларга эскертүүбүз, унаалардын ортосундагы 500 метр сакталуусу бул абзел. Андан сырткары сак болуу, жолду байкап, жолго чыгаарда биздин берген маалыматтарды карап, бир сыйра таанышып, сак болуу айдоосун сунуштайт элек. 15-16 январда түшкөн кар көчкүнүн кесепетинен жабылган алыскы унаа жолдору тазалоо иштеринин натыйжасында бүгүнкү күндө ачык. Бул тууралуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынан билдиришти. Алардын айтымында жолду тазалоо иштерине техникалар тартылып, жумушчу топ кезек менен иш алып барууда. Бүгүнкү күндө бардык ашууларда Төө ашуу, Алабел, Көкбел, Долон, Кызыл Арт, Чоң ашуу, Барпы жана башка ашууларда каттама ачык, эки тараптуу. Ошондой эле Бишкек Ош, Ош Баткен Разаков, Ош Сарыташ Иркештам, Бишкек Нарын Торугарт, Мырзаке Каракулжалайку жана башка унаа жолдорунда каттама ачык. Кышкы кармоого негизи 480 дана техника иштеп жатат. Бул 100% көрсөткүч. Техника бардык ашууларда иштеп жатат. Ар бир объекттерде, бизде участоктарда дежурство бар, ар бир жол тейлөө ишкана тарабынан. Ал эми Кыргыз гидрометтин билдиришинче, алдыда туруксуз аба ырайы орун алып, өлкөнүн аймактарына кар жаайт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден 15-20 метрге чейин жетиши мүмкүн. Кече күнү республиканын көпчүлүк аймактарында жаан-чачын катталды. Эртең дагы түнкүсүн 17 январда түнкүсүн көпчүлүк аймактарда жаан-чачын жаашы күтүлүүдө. Эртең күндүз Ысык көл, Нарын облустарынын айрым жерлеринде, калган облустардын да Тоолуу тоо этектериндеги райондордо жаан-чачын жаашы күтүлүүдө. 18 декабрда жана 19 декабрда түнкүсүн республиканын аймагында жаан-чачын күтүлбөйт. 19 декабрда күндүздөн баштап кайра Чүй, Ош, Чүй, Талас, Жалал Абад облустарынын көпчүлүк аймактарында, 20-сында дагы Чүй, Талас, Жалал Абад облустарынын көпчүлүк аймактарында, Ош, Нарын, Ысык көл облустарынын айрым жерлеринде жаан-чачын жаашы күтүлүүдө, в основном кар жаашы күтүлүүдө. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсү бир катар аба каттамдарынын иштөөсүнө да тоскоолдук жаратып, аба майдандарын каптаган коюу тумандан улам Бишкек Ош каттамдары өз учурунда учпай калды. Мындан улам авиакомпаниялар учактын учуу графигин жылдырууга аргасыз болушканы белгилүү. Маалым болгондо эки каттам өз маалында учпай калган. Абанын температурасы -5, -10 градуска чейин төмөндөп, ал Кыргызстандын түндүк тарабында -15ке чейин суук болушу ыктымал. Абанын температурасы төмөндөдү. Азыр Чүй өрөөнүндө 4-9
градус 0-дөн төмөн болууда. Эртең дагы, бүрсүгүнү дагы абанын температурасы 5-10 градуска чейин 0-дөн төмөн болушу күтүлүүдө. 19-нан баштап күндүзгү температурасы бир аз жылуулап 3-8 градустун тегерегинде болсо, 20-нан 21-ден баштап кайра абанын температурасы түнкүсүн дагы күндүз дагы бир аз төмөндөшү күтүлүүдө. Белгилей кетсек, 15 январда Төбө ашууга 4000 метр кубту чапчыган кар көчкү түшсө, эртеси 16 январда 3200 метр кубту түзгөн Мырза Аке Кара Кулжа Алай Кууна жолунда дагы көчкү катталып, унаалардын бардык түрүнө убактылуу чектөө киргизилген. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, New TV. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Саламатта болуңуздар.